акыркы акчамды салып туруп окуганмын. Декретте үйдө отуруп эле интернет желесинен эле үйрөндүм. Мадина базарына барып эле көп-көптөн алып келип алам. Буга чейин өзүм эле ушундай бир комнатаны бошотуп алып, тактайлардын баардыгын өзүм кесчүмүн. Сиздерге прозрачный себеттин жасалуу жолун көрсөтүп берип жатам. Башында заказ түшкөн эмес. Эң биринчи заказ түшкөндө эле 6 себетке заказ түшкөн. Мурунку илгеркидей болуп патностарга, коробкаларга салып бара албайбыз. Азыр замандын талабына жараша бул нерсе жакшы деп ойлойм да. Айтсаңыз, бул ишти кандайча баштагансыз? Негизи биздин кыргыздар көбүнчө эле баягы күрөң себетти тойлорго алып барып жүргөндөрүн көрөм да. Анан сиз ушунчалык кооздукту берип, кооздоп, бул идея кайдан келди? Кандайча баштап калдыңыз? Бул идея негизи бизге казактардан келди. Казактардан негизи бул ошо казак өзбектерден келип, анан кийин бизге ушул 1 жыл, 2 жыл болуп калды бизге кыргыздарга келип, ошо Кыргызстанда да ушундай себептер колдонуп баштаганына. Ал эми мен баштаганым бул декретте үйдө отуруп эле, баягы азыр интернеттин заманы, онлайндын заманы болуп аткандыктан интернеттен көрүп эле өзүм биринчи үйрөнүп, анан кийин ушинтип жазап калдым. Өзүңүз кайсыл жактан үйрөндүңүз? Мен да ушул интернет желесинен эле үйрөндүм. Бир кыздын сабагын сатып алдым, анан кийин өзүм биринчи жазап көрүп, биринчи жазап, сатып, анан кийин ушинтип уланып кетти. Мен Ак Тилек эжени Instagram баракчасы аркылуу таап калгам, көрүп ал жактан сиз ошол үйүңүздү толтура мына ушундай жыгачтар бар болчу э, ошол жактан кесип аткан видеолоруңузду көрүп калдым эле да. Ооба, мен буга чейин өзүм кесчүмүн. Ал убакта эми заказдар аз болгондуктан баягы 5-6 заказды үйдөн эле кесип алчумун. Ал эми азыркы учурда заказдар көп болгондуктан мен атайын ушундай жыгачтарды кескендерге заказ берип кестирип калдым. А так буга чейин өзүм эле ушундай бир комнатаны бошотуп алып, тактайлардын баардыгын өзүм кесчүмүн. Анда азыр биздин көрөрмандарыбызга ушул кооздолгон себеттерди Ак Тилек эжекебиз кантип жасайт сиздер көрүп туруңуздар, өзүңүздөр баамдап туруңуздар. Сиз дагы айтып берип турсаңыз, кандай кылып жаза алат, кандай шаймандар керек? Негизи бул себеттер ушундай түрдүү болуп бөлүнөт. Мисалы бул жерде азыр биз сиздерге прозрачный себеттин жасалуу жолун көрсөтүп берип жатам. Ал эми булар болсо бизде мебельный себеттер деп аталат да. Мынакей буга ушундай прозрачный мындай пет деп коет, ушундай да биз кесип алып тактайга эле степлердин жардамында бириктирип чыгабыз. Биздин уже себетибиз даяр болуп калды, эми бул себетибизге биз ар кандай момундай кооздуктарды кошуп коебуз. Мынакей термоклейдин жардамында клейлеп ар кимдин ошо фантазиябызга жараша мынтип кооздоп койсо болот. Кайсыл жактан алдырасыз бул шаймандарды? Буларды мен өзүм Мадина базарына барып эле көп-көптөн алып келип алам, анан кийин ушинтип жаза берем. Ошо Мадина базарынан алып келем. Башында канча буйрутмалар болчу эле, азыр буйрутмаларыңыз көбөйдү, канчадан бери иштеп атасыз? Былтыр ушул ноябрь айында баштаганмын. Почти 1 жыл болуп калды иштеп атканыма. Башында заказ түшкөн эмес. Мен заказ түшпөсө дагы үйрөнгөндөн кийин, заказ жок болсо дагы акча салып жасап баштаганмын да. Анан кийин жасап, ошол жасаган себетти жазып алып туруп интернетке чыгарганмын. Көпкө чейин заказ түшкөн эмес. Башында көпкө чейин заказ түшкөн эмес. Андан кийин ошол жасап атканымды ушундай процесстерди эле мен тартып ошо интернетке киргизе бердим. Инстаграмга, ТикТокко киргизип эле ошонун аркасынан заказдар түшүп баштады. Эң биринчи заказ түшкөндө эле 6 себетке заказ түшкөн. 6 себетти сүйүнүп, баягы керектүүлөрдү Мадинага барып алып келип, биринчи заказым болгондуктан өзүм шаарга жеткизип берип, ошентип аябай сүйүнүп ошол заказымды кетиргенмин. Анан кийин ошол заказымды эле кайра видеого, сүрөткө тартып, кайра эле инстаграмга чыгарып, ошондон улам заказдар көбөйүп кетти. Мисалы азыр бул заказдарымды азыр бул көк себеттерди жасап жатам. Бул себетти видеого тартып инстаграмга чыгарып койсом эле кайра экинчи заказ түшүп калат. Интернеттен көрүшүп эле? Ооба, интернеттен көрүп эле ошол жактан эле кардарларды табам.
Негизи өзүңүз мындай кичинекей кезде ушундай кол өнөрчүлүк, ушундай жакын белеңиз же мындай кийинчерээк эле баягы азыр көп адамдар мындай жол менен акча тапсам болот экен, тигиндей жол менен акча тапсам болот экен деп кызыгып кетишет го. Жок, мен кичинекей кезимде мындай нерселерге кызыкчу деле эмесмин. Бирок мен ойлойм, бул мамаман өттү деп. Анткени мамам азыр иштүү, үйдөн эле кийим тигип, өзү бычып, баягы шырдак, ушундай шырдактарды, төшөктөрдү өзү курап, өзү жасап үйдөн ушундай кол өнөрчүлүк менен баягы эмеси бар да. Ошо мамаман өттү деп ойлойм. Билишимче жолдошуңуз дагы сизге жардам берет, колдойт, себептериңизди жеткиришип дегендей. Аларды дагы башында ошо жолдошум кесип берип жүрдү, андан кийин анда өзүнүн жумушу болгондуктан ушундай атайын кестирип калдык. А так менин жолдошум дагы жардам берип, баягы колдоп, ушинтип колдоп коштоп турат. Бул кооздолгон себептер элге канчалык жагууда, баягы орусча айтканда отзыв деп коебуз го, ошолор кандай болууда? Экиге бөлүнөт адамдар. Бирөө колдосо, бирөө бул ысырап деп дагы экиге бөлүнүшөт да. Анан кийин мен ойлойм, кээ бирөө мисалы көпчүлүгү жакшы кабыл алышты. Бул себептерди да баягы комментарийлерден окуп аябай көп жазышат. Жартысы ысырап десе, жартысы жакшы нерсе деп. Анан кийин мен ойлойм, бул ысырап бир чети ысырап десек деле болот. Бирок бул азыр замандын талабына жараша мурунку илгеркидей болуп патностарга, коробкаларга салып бара албайбыз да. Азыр замандын талабына жараша бул нерсе жакшы деп эле ойлойм да. Жакшы эле нерсе. Эми ал адамдар өздөрү билет, колдонсо колдонот, колдонбосо колдонгондору дагы бар, колдонбогондору дагы бар. Ошондуктан эки тарапка бөлүнүшөт да. Мисалы бир тойго бул себепти алып барса, ал үйгө калат, кайра ал кийинки тойго алып барып баягы алмашып жүрө берет болуш керек. Азыр бул себептер менен кантип иштешет айымдар? Бул себептер менен мисалы менден аябай көп заказга алып кетишет, биз дальше арендага берип иштетебиз деп. Мисалы бул себептен 6 штуктуу, 7 штуктуу алып кетишет дагы аны ушул жака арендага беришет. Ал мисалы бир үйгө кудага барганда ал үйгө калып калбайт бул себептер. Кайра алып кетишет да. Ошондуктан бул себептердин жакшы жери бир жолу алып алып 3-4 жылга чейин арендага берип иштете берсе болот. Ал барган үйдө калып калбайт. Эң биринчи буйрутмаларды алып атканда баягы клиенттериңизге жеткирип бересиздер, өздөрү келип алып кетишеби же? Калуучулар өздөрү келип алып кетет жакын жерде болсо. Эгерде региондордо, башка областтарда болсо, биз баягы курьерский службаны колдонуп ошолор аркылуу салып жибербиз. Себептерин упаковкалап, жакшылап салып туруп салып жибербиз. Алар уже 1-2 күндүн ичинде жеткизип берип коюшат. Канча сом менен баштагансыз эң башын? Эң башы 1,5 000 сомго окуганмын. 1,5 000 сомго окуп эле мен негизи ошо бат чечим чыгарам да. Ошол себепти биринчи эле жолу интернеттен көрүп туруп эле сразу ошол акыркы акчамды салып туруп окуганмын 1,5 000 сомго. Андан кийин уже баягы башында заказ жок болсо деле себеп жазадым деп элем, ошол 5 000 сомго барып керектүүлөрдүн баарын алып келип, ошондо 4 себептин керектүүлөрүн алып келгенмин. Анын ичинде баягы башындагы шаймандар, мындай килейлер, ошолордун баардыгын тең 5 000 сомго ченеп алып келип алып туруп, андан кийин ошону жасаганмын. Ошо 5 000 сомдун артында ушундай чоң бир бизнеске айланып кетти. Эми чоң деп деле ойлобойм, бирок ошо үйдө отурган айымдар үчүн бул жакшы эле нерсе. Бекер отургандан көрө алаксып, балдарымды карап. Сыр болбосо айтсаңыз, бир себептин мисалы баасы канча? Азыр формалар ар кандай экен, түрлөрү, чоңдорунда жасайсызбы, кандай формада болот булар? Бул себептин баалары сыр деле эмес. Мисалы бул себептер 1000 сомдон, бул деген атайын заказ менен уул той болот окшойт. Ушундай кылып туруп көк түстө дегенден мен көк түстө жасап туруп, бул жакта фантазияны өзүм ойлонуштуруп жасап койдум. Эркек баланын тою эмне той экенин билбейм, бирок ошондой бир той, эркек баланын тою болгондуктан ушулар 1000 сомдон. Ал эми бул жерде бизде чоңураак себептер бар, булар болсо 2000 сатылат. Андан кийин ушу тоолоктун эле чоңдору бар, баалар ар кандай, 1800 сомдон өйдө каалаган формада, каалаган өңдө, каалаган дизайнда жасап бере беребиз. Эң чоң себептери ошолордун бааларын? Эң эле кымбаты бизде 2500, 2500 себет. Ал азыр бул жерде жок, крышкасы менен себеттер болот да. Капкагы менен себеттер, ичинде баягы бөлүктөрү болот. Ал жакта мисалы
bir konfetti özünçö, şokoладты özünçө, ушундай кылып туруп салып коёт. Ал ошол эң эле кымбат себети, ошо 2,5 миң. Андан кийин ушулар 2 миңден, анан 1900 деп кете берет. Көпчүлүк айымдар баягы үйдө отуруп, үй иштери менен, бала чака, күйөмдү түйшүгү, кайнене, кайната дегендердин түйшүгү менен эле көп айымдар отуруп калгандарын көрөм да. Анан кантип баарына жетишип, кантип мындай убактыңызды туура бөлүштүрөсүз? Азыр биз жолдошум менен өзүнчө жашагандыктан убакыт кенен эле. Мисалы, кечкисин тамакты жасап коем, кыздарыма да убакыт бөлүп, түшкүсүн алар менен эшикке чыгып ойноп келип, анан кийин жаза берем үйдө эле. Мисалы, азыр көпчүлүгү интернетте, TikTokто отуруп убактыларын өткөрүшөт го, мен ошол убактыларымды ошол себептер менен өткөрөм да. Себептерди жазайм, заказдар түшсө, заказдар жок учурда мен да ушул онлайн тармагында дагы иштейм, ушул себептеримди, контенттерди кылып, баягы Instagram онлайн жумушу ошолор менен эле алектенип, убактым мисалы жакшы эле жетет да, бардыгына жетишем. Бир себет канча убакытта дайын болот? Азыр бүтөйүн деп деле калдыңыз окшойт, э? Бул мисалы, бул себеттин жасалышы оңой да, муну жарым саатта эле бүтүп койсо болот. 30 мүнөттүн ичинде эле бүтүп койсо болот. Ал эми бул мебелдин себептерин жасалуу жолу бир аз кыйыныраак, татаалыраак болгондуктан муну бир 40 мүнөттө бүтүп койсо болот. Эрте эле бачым эле бүтүп койсо болот да. Башында мен бир себетти 2 саат жазачумун. Азыр болсо бир себетти бир жарым сааттын ичинде эле жасап коем. Азыр кайсы этабына келип калдык? Азыр уже бүтөйүн деп калдым мынакей. Азыр муну ичиндегисин тесмаларын чаптап туруп, сыртына гүл чаптап коебуз. Ошон менен биздин себетибиз бүтөт. Буга буттарды дагы тагып коебуз. Мына ушундай буттарды тагып койсок дагы болот. Бардыгын өзүңүз тандайсыз, э? Ооба, шаймандардын. Бардыгын өзүм тандап эле, клиенттер ошо өзүң жаккандай кылып жасай бер дешет, же болбосо кээ бирөө именно момундай кылып бер деп себеттердин сүрөттөрүн жөнөтүшөт, ошолорду көрүп эле окшоштуруп жасап коебуз. Бир күндө канча себет жасап үлгүрөсүз? Бир күндө баягы үй жумуштарын албаганда бир 10 себетти жасап бүтсө болот, 10-15 жасап бүтсө болот. Анан кийин биз үйдө балдар, кыздарды карап, ошону менен бир 10 себетти деле бүтөм да, анда 5 себетти бүтүп коем. Кээде баягы жетишпей калганда учурларыңыз болот болуш керек, аябай көп буйрутмалар түшкөндө. Мисалы, азыркы учурда мен 30 себетти жазып атам, 30 себетти уже эртең бүрсү күнү кардарга жөнөтүшүм керек. Азыр ошо түнү менен баягы жазып аткан учурум, күндүзү кыздарга убакыт бөлүп, тамак жасап, азыр ошо түнү дагы иштеп аткан учурумда кардарга эртерээк убактысында бүтүрүп беришим керек. Ал жактында уже тою келип калды. Ошондой учурлар дагы болот, түндө иштеп калгандагы. Бир эле адам 30 себетке буйрук берген учурлар болот экен да, э? Ооба, бир эле адам 30 себетке, 20 себетке, 12 себетке. Мисалы, азыр набор кыла алышат. Мисалы, 6 түсүн көк кылса, 6 түсүн ак кылып, ушундай кылып набор кыла алышат да. Мисалы, бир себет башка жака кардарга кетсе, бир себетти башка жака кетиришет. Ошондо бизде көбүнчө 12 себетке заказ түшөт. 12 набор кылып, 12 себетти көбүрөөк алышат. Айына канча киреше таап коесуз? Орто эсеп менен деле эсептеп деле көргөн эмесмин, бул заказга жараша да. Мисалы, кээде заказ көп түшүп калат, кээде аз түшүп калат. Мисалы, бул айга салыштырмалуу кийинки ай аз түшүп калышы мүмкүн. Ушундай ар кандай да. Азыр баягы тойдун убагы, элдин баары көз көркүрөп турган кез дегендей. Ооба, азыр тойдун убагы болгондуктан өзүңүздөр көрүп тургандай заказдар көп, кудайга шүгүр. Баарына жетишкенге аракет кылып иштеп жатабыз үйдө. Сиз бир гана өзүңүз жазабастан башка үйдө отурган айымдарга дагы ушул себет жасаганды үйрөтөсүз, э? Алар боюнча айтып берсеңиз, канча окуучуңуз бар, канча адамды ушундай өнөр боз кылып чыгардыңыз дегендей.
Ошол мен өзүм үйрөнүп баштагандан кийин жана себептерди жазап, биринчи заказымды алгандан кийин уже мен баягы интернетке чыгаргандыктан көп айымдар сурап калышты. Үйрөнөт элек, үйрөтөсүңөрбү деп. Ошол айымдардын суранычы боюнча мен өзүмдүн сабагымды тартып, баягы ушундай жазып аткан сабагымды детально тартып туруп, ошол декабрь айларында уже мен окутуп баштаганмын. Өзүм ноябрь айында үйрөнсөм, декабрь айында эле уже кыздардын суранычы менен өзүмдүн курсумду ачып, мастер-классымды ачып окутуп баштадым. Уже бир жылдын аралыгында мен уже миңге жакын кызды окуттум десем болот. Миңге жакын кыздарды окуттум. Иштеп алып кеткендери дагы бар. Иштебей калып калгандары дагы бар. Ал эми мисалы бизде азыр бул себетке керектелчү материалдар бардык эле жерде сатылбайт да. Мисалы Нарын, баягы региондордо, областтардын мисалы центрлеринде сатылышы мүмкүн, бирок региондордо көп сатылбагандыктан кээ бир айымдар керектүүлөрдү ала албай, баштай албай калышат да. Анан биз бирок биз анын дагы чечимин табып, азыр бизде деген булар актуалдуу болуп аткандыктан ушул себетке керектүүнүн баардыгын саткан магазиндер ачылган да. Ушул магазиндер Кыргызстандын баардык жагына жана башка чет мамлекеттерге дагы доставка кылып беришет. Ошолордун жардамында азыр үйлөрүнө чейин алдырып айымдар иштеп башташты. Ошондо сиз сабактарды баягы практика жүзүндө көргөзүп, үйүңүзгө чакырып өтөсүзбү же? Үйгө былтыр ушул февраль айларында суранычтар менен офлайн обучение өткөрдүм. Баягы 5 айым келип үйрөнүп кетишти. Алар иштеп атабы, иштеп атабы азыр билбейт экенмин, бирок келип ошол кызымдын тою болмок, ошого үйрөнөм, иштемекмин деп үйгө дагы чакырып үйрөткөн учурлар болгон былтыр. Ал эми азыркы учурда антип үйрөткөн жокмун. Азыр только онлайн эле болгондуктан көбүнчө телефон аркылуу эле үйрөтүп жатам. Биздин себетибиз бүттү. Эми биз буга деген мына ушундай буттарды таап койсок, себетибиз көркүнө чыгып, сонун болуп калат. Мунун ичине эми жер жемиштерди, ар кандай суусундуктарды, конфет таттууларды салып, тойлорго алып бара берсе болот.